Биринчи каналдын көрсөтүүлөрүн жаңылыктар программасы улантат. Соңку маалыматтар менен Кыял Шаршеева тааныштырат. Саламатсыздарбы. Антикоррупциялык чараларды активдүү ишке ашыруу биздин өлкөгө өзүнүн позициясын эл аралык антикоррупциялык рейтингтерде жакшыртууга мүмкүндүк бергенин президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында белгиледи. Мамлекет башчы билдиргендей, акыркы 2 жылда өлкөнүн рейтинги 135 орундан 126 орунга жогорулоо менен 9 позицияга жакшырды. Президент коррупцияга каршы күрөшүү боюнча көрүлгөн чараларга токтолуп, коррупциялык иш жасагандыгы үчүн жазык жоопкерчилигине тартуу мөөнөтүнүн эскириши алынып салынганын, мыйзамсыз байуу үчүн жазык жоопкерчилиги каралган ченемдер практикада колдонула баштаганын айтты. Кирешелеринин жана чыгашаларына мыйзамдуулугу шектенүү жараткан кызмат адамдарына карата 18 сотко чейинки өндүрүш катталган. Кызыкчылыктардын кагылышы жөнүндө жана коррупциялык укук бузуулар тууралуу билдирген адамдарды коргоо жөнүндө мыйзамдарды кабыл алынган. Тезинен кабыл алууга зарыл болгон мыйзам долбоорлору иштелип чыгып, жогорку кеңешке жөнөтүлгөн. Депутаттар айрымдарын кабыл алууга үлгүрүштү. Калгандарын жаңы парламент колдойт деп ишенем деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Мамлекет башчысы белгилегенде, бул мыйзамдар мамлекеттик жана муниципалдык кызматта коррупциялык көрүнүштөргө каршы күрөшүүнүн маанилүү механизми болуп саналат. Санариптештирүү чиновник менен жарандын ортосундагы байланышты болушунча азайтып, коррупцияга каршы күрөштүн эң алгылыктуу куралы. Мындай пикири президент Сооронбай Жээнбеков Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында билдирди. Өлкөнүн санариптештирүүнүн алкагында мамлекеттик кызматтарды автоматташтыруу жүрүп жатат. Ушуну менен биз жарандарга жана юридикалык жактарга кызмат көрсөтүүчү мамлекеттик органдардагы коррупциянын негизги себебин, адамдык факторду жоюп жатабыз. Биз Борбордук Азияда биринчилерден болуп мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер тарабынан салык декларацияларын электрондук түрдө берүүнү киргиздик. Декларациялардын бардык жыйынтык маалыматтары салык кызматынын сайтында ачык жарыяланат. Азыр ар бир жаран аларды көрүп чыгашалары менен кирешелери чындыкка туура келбеген чиновниктерди аныктоого катышалат. Биз мамлекеттик сатып алууларды автоматташтырып, ал процесстерде орун алган коррупциялык тобокелдиктерди жоюудабыз. Бул ишкердик чөйрөсүндө атаандаштыкты өнүктүрүүгө оң таасир тийгизет жана бюджеттик каражаттарды өздөштүрүүнүн ачыктыгын жогорулатат, деп белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги 7 сентябрдан тартып Кыргызстан жарандары Швейцарияга келгенде 10 күндүк карантинден өтүшү керек болгон өлкөлөрдүн тизмесинен чыгарылгандыгы маалымдайт. Тиешелүү чечим Швейцария өкмөтү тарабынан 4 сентябрь күнү кабыл алынган. 7 сентябрдан тартып Кыргыз Республикасынын жарандары виза жана башка уруксат документтери менен Швейцарияга эркин кире алышат, деп билдирет министрлик. Сентябрь айынан тарта Кыргызстандан Түркияга жумасына 8-ге чейин авиакаттамдар аткарылды. Бул тууралуу жарандык авиация департаментинен билдиришти. Эки өлкөнүн авиация тармактарынын жетекчилеринин ортосунда түзүлгөн келишимдерге ылайык, эл аралык туруктуу каттамдар 10 августтан баштап жанданып, жумасына 6 каттам жүргүзүү мерчемделген. Сентябрдан тарта Түрк аба жолдору менен Пегасус авиакомпаниялары аба каттамын 2 эсе көбөйттү. Тагыраагы Түрк аба жолдору жумасына 4, Пегасус авиакомпаниясы жумасына 4 каттам аткарууда. Кыргызстанда сутка ичинде 107 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламатты сактоо министрлигинин коомдук саламатты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Сакайгандардын 52 Бишкек шаарында, Чүй облусунда 4, Ош облусунда 9, Талас облусунда 1, Ысык-Көл облусунда 12, Жалал-Абад облусунда 12, Баткен облусунда 16 бейтап коронавирустан айыкты. Ошол эле маалда бир күндө коронавирус жуккан жаңы 81 учур катталды. Анын ичинен 41 коронавирус, 40 пневмония. Ахматова кошумчалагандай, акыркы сутка ичинде илдеттен каза болгон катталган жок. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 45153 жетти. Ал эми жугуштуу тумоодон 41317 адам айыкты. Өлкөдө күзгү оруп жыйноо иштери аяктап калды. 393000 гектардан ашык аянттан 581000 тоннадан ашык буудай жыйналды. Быйыл түшүмдүүлүк өткөн жылга салыштырмалуу 2,18% көп. Айрым тартыш болгон азыктар жетиштүү түрдө сырттан келсе, калган айыл чарба азыктарына тартыштык болбойт. Айрым аймактарда оруп жыйноо иштери дагы деле уланууда. Бул тууралуу Элиза Нурматова.
Я, например, занимаюсь выращиванием сербских сортов. Николай Гиненко чуй аймагында 600 гектардан ашық аянттан будай, арпа, жүгөрү жыйнап, учурда үрөндүн сапаттууларын сорттоп жатат. 40 жылдан ашык уакыттан бери эгиндин түрүн өстүрүп тажрыйба топтогон дыйкан жергиликтүү эгиндин үрөнү сапаты жагынан башка өлкөлөргө караганда алда канча жогору экенин айтат. Вот то, что мы выращиваем вот здесь. Биздин талаада өскөн эгиндердин сапаты жогору. Андыктан жыл өткөн сайын импорттун санын кыскартуу аракетин көрүү зарыл. Көп жылдан бери өзүбүздүн үрөндү пайдаланып келебиз. Мурда башка мамлекеттен алып келип айдап көргөнбүз. Биздин климатка жергиликтүү үрөндүн түшүндүүлүгү жогору болот. Буудай, арпанын Нарын, Ысык Көл облустарынан келип алып кетишет. Азыркы тапта өлкө боюнча 1 миллион тоннадан ашык кылкандуу дан эгиндери жыйналды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 100 миң тоннага көп. Бүгүнкү күндө республика боюнча кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо иштери 85% аяктап калды. Алардын катарында Нарын облусунда, Талас облусунун айрым райондорунда жана Ош облусунун Алай районунда учурда оруп жыйноо иштери дагы деле уланууда. Мында сырткары мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай биз жүгөрү жыйноо процессинде турабыз. Бүгүнкү күндө жалпы республика боюнча 50%дан ашык бул жумуштар дагы аягына чыгып калды. Жалпы республика боюнча жыйналган эгиндерден Чүй облусунда бардыгы болуп 609 миң тонна буудай, арпа, жүгөрү жана чанактуу дан эгиндери жыйналган. Ушундай эле өсүмдүктөр Баткен облусунда 79 миң тонна, Жалал Абад облусунда 217 миң тонна эгиндин басымдуу бөлүгү жүгөрү, Ош облусунда 166 миң тонна эгиндин 85 миң тоннадан ашыгы буудай, Талас облусунда 37 миң тонна түшүмдүн жарымынан көбү төө бурчак, Ысык Көл облусунда 169 миң тонна эгиндин 100 миң тоннасы буудай жана Нарын аймагында 30 миң тоннага жакын эгиндин 70% арпа түзөт. Министрлик бул жылы айдоо аянттарын көбөйтүү боюнча чечим кабыл алган. Мындан улам 200 миң гектарга жакын жерге кошумча көздүк буудай, арпа эгилет. 60%дан жогору жагын жабалабыз. Анан калгандары бир 35-40 354 миң сатылып алынат. Андан сырткарынан быйылкы жылы ушу дыйкандарды колдоо боюнча 10 миң тонна фонд резерв аркылуу дагы сатылып алынат. Бирок баасы төмөнүрөөк болуп турат, 18 сомдон тең. Муну көбөйтүү боюнча да сунуштаганбыз, эми бул боюнча да каралып жатат. Өлкөдө картошканын түшүмү ички рынокту 106% камсыз кылат. Мындан сырткары экспортко да сатылат. Бир эле чакан фермер Нурбүбү Абдрахманова 10 тоннадан ашык картошканын түшүмүн чогултат. Сатып алууга келгенде суроо талап жогору болгондуктан келерки жылы айдоо аянтын дагы да көбөйтүүнү көздөп турат. 5-6 тонна киргизип койдук. Мына жарымын кастык, 6 тоннадай жертөлөдө тур. Мына дагы казып атабыз. Ошондо бир 20 тоннадай болуп калат го бир гектардан. Адан аз болгондо ошол да, анан көп болсо 30га чейин, 40га чейин болот экен. Картошка түшүмдүү болот экен. Учурда Кайыңдык кант заводу менен Кошой заводу кант кызылчаларын кабыл алууга даяр. Заводдо 31 миң тоннадан ашык кумшекердин запасы бар. Жаңы түшүмдү кайра иштетүү азырынча баштала элек. Мында сырткары өлкөдө жашылча жемиштин түрлөрүн жыйноо активдүү жүрүп жатат. Элиза Нурматова, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24. Чүйдүн Ленин айыл аймагынын Константиновка айылындагы асыл тукум ферма суткасына орто эсеп менен 500 литрге чейин сүттү кайра иштетет. Завод табигый таза сыр, каймак, айран жана башка экологиялык жактан таза азыктарды өндүрөт. Бүгүнкү күндө ферманын сүт азыктары өлкөнүн бардык аймактарына сатыкка чыгарылат. Кабарчыбыз өндүрүштүн иши менен жеринен таанышып келди. Мындагы асыл тукум сүт багытындагы уйлар Канада мамлекетинен алынып келинген. Азыр фермада 30 саан уй, 12 кунаа жен жана 18 баш торпок бар. Экологиялык жактан таза сүт азыктарын өндүрүү үчүн адегенде жогорку сапаттагы сүт керек. Ал эми сапаттуу сүттү алуу үчүн саан уйларга өз убагында жем чөбүн берип туруу керек. Малдарыбыз 2 мал саалат. Эртең менен кечинде. Сааганда биз линейная система бар бизде. Автоматика. Ошол автоматика менен саалат. Чөп эле, курак эле, чөп эле берип койсоң деле болбойт экен да. Эмне дегенде сүт деген уйдун тилинин учунда да. Кандай канчалык жакшы рацион кылып берсең, ошончолук жакшы сүтүн аласың. Буга чейин ферма сүттү башка өндүрүштөргө өткөрсө, бир жылдан бери өздөрү сүт азыктарын өндүрө баштады. Мисалы, мында айран, сыр, сүзмө, быштак жана башка азыктар өндүрүлөт. Өзүбүздүн сүттөн, өзүбүз фермадан чыккан сүтүбүздөн чыгарабыз. Турецкая технология боюнча атайын мына турецкий чала, айран биздин чалапкы
йогурт турецкий, ем біздің айран, анан кашар деген турецкий сыр чығарасыз. Бұл асыл тұқым ферма суткасына орто есепменен 500 литрге чейін сүт чығарады. Азырынша өндіріш аңшалық тілі чоң емес, бірақ чарба продукциясына сұрау талап жоғары болғандықтан ферманы кеңейту жағы да қаралуда. Айжамал Болотқызы, Бекжан Тоқтосынов, Алатау 24. Қара өріктің мекені олған Ақсы районының Жергеті Алайыл аймағында Чақан Заманбап логистикалық борбор құрылып, ішке кіруінің алдында тұрады. Бұл айыл белгі Ақсы Биоайыл Чарба кооперативі менен біргелікте кичи логистикалық борбор құру долборын даярдап, Жалал-Абад облысының өнектіру фонды тарауынан жақтырылған. Жиынтығында атайын қаражат бөлініп, жалпы 7 миллион сомдан ашық қаражатқа мөмі жемішті қайра іштетуші және сақтаушы жай салынды. Жергет алайылынын өзүндө эле жылына 500 тоннага жеткен кайналы ургатылып, сатыкка чыгат. Жергиликтүү бийлиги эл аралык талапка жооп бере ала турган сапаттуу продукция өндүрүп, чет өлкөлөргө экспортко чыгууга даярдык көрүүдө. Кайналы жергиликтүү элдин негизги киреше булагы болуп эсептелет. Мировой рынокко кантип чыгуу деген темада элибиз көп мындай окуу курстарын өтүп, мына ушул деңгээлге жетип отурабыз. Элдин арасынан демилге чыгып, мына ушунчалык деңгээлге түзүлүп, зданиясын куруп бүтүп атабыз да. Биздин негизги максат ошо мировой рынокко чыгуу, сапаттуу продукция менен и экологически чистый продукция менен чыгабыз деп ошол аракетте жүрүп атабыз. Мына Германия мамлекети биз менен түздөн-түз байланышта, уже алар покупатель катары 2 жылдан бери алып атат. Талас облысында энергетиктер күз-кыш мезгилине карата даярдык иштерин аяктап калды. Быйыл облыстагы ири деп саналган Победа трансформатордук көмөк чордонунда акыркы жылдары жүргүзүлүп жаткан реконструкциялоо иштери аяктап, көмөк чордондун кубаттуулугу жогорулатылган. Эскирген жабдууларды алмаштыруу электр тармактарынын ишенимдүүлүгүн жогорулатты. Жана бир эле Бакаята районун эмес, жалпы Талас облусунун электр кубаты менен камсыздоо жакшырды. Победа көмөк чордону 1984 жылы курулуп, пайдаланууга берилген. Ал Шырал, Жингенин, Маданият, Кызылсай, Кең Арал, Миңбулак, Уйрмарал, Бакаята, Наматбек, Көкташ, Өзгөрүш жана башка айылдардын 7000 тургунун электр энергиясы менен камсыздайт. Энергетиктер быйыл кышта электр жарыгын өчүрүүлөр болбойт деген ишенимде. Эки трансформаторсу кубаттуулугу 10 киловатттык болчу. Азыркы моментте азыр ушу 113 линия курулганын себебинен кубаттуулугу көбөйүлдү. 160 киловатттан болду. Абдан жакшы болду. Азырдан момент баарында жакшы акыбалда биз үзгүлтүксүз электр энергиясын берип атабыз. Кышка даярдыгыбыз 100-110% аякта десек болот. Шыралдын компаниясынын атынан курулду. Жалпы каржыланган суммасы 105 миллион болду. Ошого байланыштуу ушул жерден бул азыр 3 эсе кубаттандырылып, мурда свет өчүп калды. Талас облусу кольцовой болуп Жамбылды карап туруп калды. Казакстан Жамбыл облусун. Азыр Кудайга шүгүр аякка да зависим эмес, наоборот, бул подстанциянын кубаттуулугу аякка да жардам бергенге жарайт. Нарын районуна караштуу Төшбулак айылында насостук станция курулат. Буга чейин аталган объект салына турган жерге жергиликтүү бюджеттин эсебинен электр мамычалары орнотулуп, зым тартылган. 26 миллион сомдук долбоор республикалык бюджеттин эсебинен каржыланууда. Учурда суу түтүктөрү даяр. Эми тосмо жана насостук станциянын курулушу башталат. Суу чыгып калса, Кудай буюрса 300 гектар суга тайдоо жери менен камсыз болобуз да. Мурун Сайыз убагында чыкчу экен, бул ирригация канал аркылуу келчү, бул алыстыгы 20 километрден ашык жерден келчү экен. Ал болсо баягы почванын туруксуздугунан мындай көчүп кеткен, ошо менен суу да келбей калган да. Ушуну менен жаңылыктар программасын жыйынтыктайбыз. Ал эми күндүн толукталган кабарларын кечки чыгарылыштарыбыздан КТРК KG сайтынан жана Алатоо 24 мобилдик тиркемесинен көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.